Манас шаарындагы Барпысейил көчөсүндө жайгашкан 100дөн ашык турак жайлар жана имараттар буздурулуп жатат. Бул кадам реновация долбоорунун алкагында ишке ашты. Токтогул паркынын жанында жайгашкан дал ушул турак үйлөр союз мезгилинде курулгандыктан, заман талабына жооп бербей, эскилиги жетип, кооптуу болуп калган. Ушул тапта тамдарды, коммерциялык багыттагы имараттарды бузуу иштери уланууда. Ал жерде баягы жарандардын баардыгына убакыт бергенбиз, өзүңөргө керектүү строительный материалдарын алып чыгып кеткиле депчи. Эми үйгө жарактуу тенекелерин, жыгачтарын, айнек рамкаларын, решеткаларын баардыгын алып чыгып кетишти. Анан эң эле керексиз, баягы пайдубал калган да, ошолордун баардыгын тегиздөө иштери жүргүзүлүп, но котлованды казуу алдында турат да. Мунун биринчи заборлорун тосушту, үйлөрдү, эски, керек эмес үйдүн дубалдарын строительный компания алып чыгып, бөлөк жака ташып атышат. Реновация жөнөкөй тил менен айтканда, эскини жаңыртуу, оңдоп түзөө же толук алмаштыруу дегенди билдирет. Ал эми Барпысейил көчөсүнүн тургундарынын эски турак жайлары жаңы батирлерге алмаштырылган. Бул процесс жергиликтүү бийлик, мамлекеттик ипотекалык компания жана башка мекемелерден түзүлгөн жумушчу топтун көзөмөлүндө болгон. Жалпысынан 104 үйдү, 235 жер аянтта жайгашкан турак жайларды толугу менен мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан биз эки объектке жайгаштырдык. Бул Жалал Абад шаарында жайгашкан Асман Резиденс, экинчи объект жана үчүнчү объект, жана ошондой эле Сузак районундагы Асман Резиденс, бешинчи объектке да жайгаштырдык. Толугу менен 150дөн ашык үйгө, батирлерге, квартираларга жайгаштыруу иштери жүргүзүлдү. Барпысейил көчөсүнүн жашоочусу Рабыхан Абдуллаева Асман Резиденс турак жайына көчүп келгендердин бири. Ал мурда короосу кичине барак тибиндеги үйдө жашачу. Акыркы жылдары турак жайын жаңыртууну каалап, миграцияга дагы чыгып жүргөн. Эми анын көптөн күткөн кыялы ишке ашып, жаңы батирлүү болуп отурган кези. Негизи ошол квадрат метрим мен жашаган Барпысейил көчөсүндө, бул эки комнатага дал келчү эмес эле. Анан биздин квадрат метр жетпегенине карабай эле двухкомнатный квартира берди. Аябай условиясы жакшы. Бул жак кухня. Биз келип, уже бир айдан бери жайгашып, даже конок күтүп, катым өткөрүп алдым. Кудайга шүгүр, ушунчалык сонун шарттары бар баардык. Илгери элитный дом деп элиталар жашачу дечү да, азыр карапайым, кадимки эле жашоочулар ушул жерде сонун шарттар менен, баардык шарттары бар. Ал эми Барпысейил көчөсүнө көп кабаттуу турак жайлар салынаарын, азыр курулушка даярдыктар жүрүп, котлованын казуу иштери башталганын шаар мэри билдирди. Бир 15 кабаттуу көп кабаттуу үйлөрдү куруу чечими кабыл алынды. Биринчи, экинчи кабатта ал жерде торговый помещениялар болот, анан экинчи кабаттын үстүнө, жогору жагына анан жилой комплекс түшөт да. Муну менен бир эле ал жер менен эмес, биз эмдиги жылы дагы ушундай реновация менен иштей турган дагы көп шаардын баягы эски үйлөрүн алып, кайра ушул жерге ГЭКке берип, ал ГЭК көп кабаттуу үйлөрдү кура турган дагы жерлерди, үйлөрдү биз аныктап, ошол боюнча дагы иштерди жүргүзүп атабыз. Кыргызстанда алгачкылардан болуп Манас шаарында реновация иштери башталганы белгиленди. Алдыда дагы шаардын башка бөлүктөрүндөгү эскилиги жеткен турак жайларды жаңылоо жана ордуна көп кабаттуу үйлөрдү салуу пландалган. Акылай Карабаева, Шайырбек Зайырбек уулу, Регион.